Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерден VIP 1 тарифин сатып алдым. VIP 1 тарифинде күнүнө 4 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Акчаны салып алдым. Бул жерде бастым, бул жерди басып, анан бул жерден копировать этип алып, ушул адреске 14 доллар которуп алдым. Бул жерден көрсөңүздөр болот, 90 доллар бонус берди, 14 доллар үстүнө салынды. А бул 109 болуп калганын себеби, киргенде дагы бонустар бар экен, подарка. Ушул жерди киргенде басат экенбиз, ошол менен 109 болду да. Эми ошондо 14 доллар салдык, өзүбүздүн жаныбыздан 90 доллар бонус алдык. Но task деген жерге кирип, задание аткарсак болот. Мынакей, бул жерди басабыз. Эми анан могу жерге реклама кылып, ошонун ссылкасын алып келсеңиздер, ошого дагы 0,80 төлөп берет. Эми ушул жерден withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарып көрөлү. Жана түшкөн бонустар менен 5 доллар кошулуп, 9,60 болуптур. Анан эми бул бонус ар кимге ар кандай түшөт, достор. Азыр ушуну чыгарууга коелу. Бул жерге 9,60 деп жаздым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Wallet тен алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басабыз. Мына, успешно кетти. Финанс деген жерге кирип көрсөк болот. 15тен 50 мүнөт өткөндө 9 доллар 60 цент чыгардык. Балансыбызда 983 бар болчу, обновить этебиз. Мынакей, 993 болду. 9 доллар 60 цент, 856 сом бүгүн 15тен 50 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга түштү. Бул жактан дагы тогуздан, ой, 15тен 50 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, кечиресиздер. Бул жака дагы 15тен 50 мүнөт өткөндө келип түштү. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифин алыш үчүн 90 доллар бонус алдык, үстүнө 14 доллар салып алдык. Күнүнө 4 доллар 60 центтен иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 154 доллар экен. Ошондо мындан 90 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 17 доллардан иштесек болот. Андан кийинки VIP 324 экен. Мындан дагы кемитебиз 90ду, калганын салып, күнүнө 65 доллардан иштесек болот. Андан кийинки VIP 624 доллар. Мындан дагы 90 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 152 доллардан иштесек болот. Андан кийинки VIP 5 924 экен. Мындан дагы 90 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 238 доллардан иштесек болот. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз бул жерден 90 долларга 14 доллар кошуп, 104 долларга VIP 1 тарифин алдык. Күнүнө 4 доллар 60 центтен иштейбиз. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Анан команда түзгөнүңүздөр да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень ден акча түшүп турат. Рефералдан да жакшы түшөт. Биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай сайт экен, достор. 90 доллар бонус алып, үстүнө 14 доллар салып алып, күнүнө 4 доллар 60 центтен иштейбиз. Албетте, риск бар. Мен буну дайыма эле эскертип келем, риск бар, достор. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Анан могу жерде подарканын сүрөтү турат. Эгерде артыңыздарда адамдар 64 доллардан өйдө акча салса, ушул жерде айлантканга уруксат берет. Ушунун айланасындагы бонустун бирөөсү сиздерге бонус катары түшөт. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Эгерде паролду өзгөртүш керек болсо, ушул жерди басып өзгөртөсүздөр. Ушундай, достор, баарыңыздарга ийгилик. Албетте, сайтта риск бар. Риск кылып анан иштеп жатам, ошону унутпаңыздар. Тынч болуңуздар.